Саламатсыздарбы, жалпы факт KG YouTube каналыбыздын көрөрмандары. Ар бир эле адам өзүнүн кыялындагы жарды издейт эмеспи? Мына ошол адамдарды бири-бири менен тааныштырган, табыштырган нике агенттигине келдик. Кантип таанышат, кандай шарттары бар, бул жөнүндө маалыматты азыр биз менен чогуу билиңиздер. Нусра деп аталган бул нике агенттиктин иштеп келе жатканына жакында 2 жыл болот. Агенттикке өзүнүн жарын издеген айымдар жана мырзалар кайрылышат. Негиздөөчүсү Амаль Миранова мусулмандардын талабы көп болгондуктан бул ишти баштаганын айтты. Кудайга шүгүр, ачылганыбызга аз убакыт болсо дагы өтө маанилүү, маңыздуу результаттарга, жакшы результаттарга жеттик деп ишенемин. Анткени көптөгөн үй бүлөлөрдүн баш кошушуна себепчи болдук, Кудайга шүгүр. Эми ачылышка эмне себеп болду десем, ошол мусулмандарга бир жардам берүү иретинде жолдошум экөөбүз агенттикти ачканбыз. Башында пилотный проект кылып запускать этип, анан баягы мусулмандарда талап барбы деп башында иштеп көрөлү деп ачтык эле. Ачканда чынында талап бар экенин билдик. Анткени чынында мусулмандар муктаж экен. Анткени бардыгыбызга эле маалым, мусулмандар ар кайсы жерде көчөдө тааныша албайт экен, кыз бала тартынат экен. Анан ушундай бир агенттик ачып койсо, ушул жерге бай ишеним жаратып, мусулмандар келип, ушул жерден өз бактыларын тапса деген ниетте ачтык. Эми альхамдулилля, келгендердин бардыгы 100% таппаса дагы, бирок бардыгын аракет кылып берип атабыз тапканга. Жарын издеп кайрылгандарга агенттиктин талаптары бар. Аларды сөзсүз аткарышы керек. Негизги талаптарды айта турган болсок, агенттикке келген инсандар негизгиси ошол өзү жөнүндө толук маалыматы керек болот, сүрөтү керек болот. Андан сырткары эркек кишилерге төлөмү бар. Төлөм деле кымбат эмес. Анкета толтурганда ошол болочоктогу жубайын кандай элестетет, кандай талаптары бар, ошолорду жазат анкетада. Ошол талабына жараша караштырабыз. Биздин базада кыз келиндер бар, мырзалар бар. Ошол бири-бирине ким топ келишет, өзүбүз индивидуальный подбор кылабыз, жеке караштырып беребиз. Анан туура келгендер болсо сунуштайбыз, анан эки тарап макул болсо анан таанышуу болот да. Ошол анкета толтургандан кийин кыз жигиттердин сүрөттөрүн эч жерге чыгарбайбыз. Өзүбүз жеке карайбыз дагы, таанышуу болгондо дагы күбөлөрдүн катышуусунда болот да. То есть исламдын талаптарына жооп бере тургандай таанышуу болот да. Канча жаштан канча жашка чейин кайрылышат? Эми баягы динде бар го, бизде балагатка жеткенден баштап деген нерсе. Эми 18 жаштан өйдө кабыл алабыз, жашка чек жок. Кээ бир айтат экен, эми силерге бир гана ажырашкандар келсе керек, же болбосо улгайгандардын анкетасын албайт болушуңар керек деген суроолор көп келет бизге. Биз чектөө койбойбуз. 60-65 жаштагы деле эже агаларыбыз келип үйлөнүп атышат, Кудайга шүгүр. Анан жашы ошо 18ден өйдө. Кайрылгандардын көпчүлүгү билимге басым жасап жүрүп, жеке жашоосун унутуп калгандар экенин белгиледи. Бардык эле илимдүү, билимдүүлөр кайрылат да. Эмне дегенде ошол иштеп, окуп жүрүшүп эле өзүнүн жеке жашоосун калтырып койгон, экинчи планга калтырып койгон мырзалар жок эмес, айымдар да жок эмес да, ошондойлор көп болот экен да. Окуп, карьера жасап, анан үй бүлө куруштукту экинчи планга калтырып коюп, анан үйлөнүшүм керек дегенде уже 30-дан ашып кеткендер болот да. Ошондой кайрылгандар көп да. Кыздар көппү же балдар көп кайрылышат? Кайрылганда эми салыштырмалуу айта турган болсок, сөзсүз түрдө мырзалар көбүрөөк болот. Эмне дегенде мырзаларда эми кичине бай тайманбастык, уялбастык деген нерсе бар да, алар өзү бай жубай издегенде келет да, тартынбай элечи. Ал эми айымдар аздык кылат. Сөзсүз түрдө эмне дегенде эми айымдарды билебиз да, назик болушат, уялчак болушат, тартынышат. Анан өзгөчө кыргыздарда стереотиптер бар, эми кыз өзүнө күйөө издемек беле деген сыяктуу, Анан керек болсо мени өзү таап алсын дейт да, айымдарчы, туурабы? Анан бирок келишет, Кудайга шүгүр, бар, көп эле кыздар, айымдар көп эле, бирок салыштырмалуу эркектен аз болот. Орточо эсеп менен айтпайсызбы, канча жубай баш коштук? Ошону негизи дайыма эле сурашат, канча депчи. 30-дан көп деп эле айтам, так санын айта албайм, анткени жолдошум айткандай да көз тиет депчи. Анда ишибиз улана берсин. Иншаллах үйлөнгөндөр көп болсун. Ниетибиз ошол, максатыбыз ошол. Жашы улгайып калган адамдардан үйлөнгөндөр болдубу?
жашы улгайып калгандардан болду, альхамдулилля. Алар акырын келип, акырын анкетаны толтурат дагы, таап берсек акырын таанышып эле акырын үйлөнүп кете беришет. Алар мындай көйгөй жаратпайт да, анткени уже жизненный опыт дегендей, уже жашоодо тажрыйбасы бар, уже аларга эмне керек, уже бир көрүп эле билип коет да. Туура келеби ага, келбейби деген сыяктуу да. Сизге кайрылгандардын эң улуусу канча жашта болду? Бизде кайрылган эң улуусу 68 жаш. Эркек. Айымдардан азыр 58 жаштан бар. Улуулардан. Эң жаш биз азыр акыркы күндөрү жаңы ушу талаптарды киргизип баштадык. Мырзаларды 23 жаштан жогору кабыл алабыз, анкеталарын 23төн ылдый кабыл албайбыз, анткени 17-18 жашта кыздар жок да. Аз болот андайлар. Ошондуктан анан башында ачылганыбызда баягы атайын биз мусулмандар үчүн ачылганга байланыштуу, эми бул бөлүнүү эмес, андай көз карашта эмес го. Бирок азыр талап киргизип койдук. Динден кабары бар намаз окуган инсандардын гана анкетасын кабыл алабыз. Буга чейин намаз окубагандар, ниетим бар, жума намазга барам деген сыяктуу мырзалардын кабыл кылчубуз да. Анан бизде эми көп келген айымдардын бардыгынын эле талабы ошол болочоктогу жолдошум динден кабар бар, намаз окуй турган деп талап болгондуктан, ошол талапка жараша биз дагы только ушул намаз окугандардыкын гана кабыл алып баштадык да. Намаздан тышкары кандай кыздардын талаптарын көрүп байкадыңыз? Эң негизги эле талап ушу имандуу болсо, чыныгы имандуу, чыныгы ошо намаз окуган, Кудайдан корккон дейт. Анан ошол үй бүлөсүнө жоопкерчиликти мойнуна ала билген, туруктуу жумушу бар, жашаган жайы болсо андан жакшы деп көбүнчө талап ошондой да. Анан көбүнчө мен байкаймын, сырткы келбетке да көп көңүл бар да, бул жок эмес. Ошондо кыздар балдары же балдар кыздарды же экөө тең эле? Экөө тең эле. Эми анда санда эле болот да, мындайчы эч бир талабым жок. Иши кылып эле мусулман болсо дегенди көрө элекпиз да. Обязательно бою мынча болсун, жерлиги мынча маанилүү, региону маанилүү дешет сөзсүз түрдө. Анан намаз окуса, жоолук кийсе, кээ бирөө жазат, мисалы акчумал болсо, бирөө жазат кара тору болсо дейт. Ушул сыяктуу дем талаптар түрлүү болот экен. Башында биз ачылганда биз өзү негизи динде бөлүнүү, регион болуп деле бөлүнүү деген сезимдер бизде жок эле да. Агенттикти ачкандан бери ошол нерсе өтө маанилүү экен, көп инсандарга экен түшүнүп отурабыз да. Эмне дегенде, мисалы түштүк тарап болсо только өзү тарабын карайт экен. Эми бул ментальный туура адам бири-бирине топ келиш керек, бири-бирин түшүнүш керек да. Мисалы түштүктөгү кыз көлдүк мисалы мырзага чыкса турмушка, экөөнүн ортосунда эми түшүнбөстүктөр, ата-эне, кудалар бири-бирин түшүнбөй ошондой маселелер жаралышы мүмкүн экен да. Эми аны биз дагы эми азыр эске алып, учетко алып баштадык да. Ошо регионуна жараша карап таап бергенге аракет кылабыз. Ошол учурдан пайдаланып бардык мусулман бир туугандарга, агайын, эже, сиңдилердин бардыгына кайрылуу жасап кетет элем. Тартынбай келиңиздер. Иншаллах, балким ушул бир себеп болуп өзүңүздөрдүн жарыңыздарды таап каласыздар. Тартынбаңыздар. Мунун эч кандай айыбы жок. Сиз бул жерге келип жаман иш кылып аткан жериңиз жок. Наоборот, тескерисинче ушул өзүңүздүн жарыңызды тапканга аракет кылууда көп кадамдарды таштасаңыз, иншаллах, Аллах ошол ниетиңизге жараша, аракетиңизге жараша буюрса берет деп ишенебиз. Келиңиздер, биздин кеңсебиз дайыма ачык. Бишкек шаарында жайгашканбыз. Жакынкы арада биз ошол бардыгыбызга эле белгилүү, Кыргызстандын биздин жарандарыбыз, мигранттар өтө көп Россия жергесинде. Ошо Москва шаарында дагы биздин филиалыбыз ачылды. Жакынкы күндөрү буюрса дагы пландап турабыз. Ош жергесинде дагы биздин филиал ачылат буюрса. Ар бир адамдын тандаган жары менен бактылуу жана узак өмүр сүрүшүнө тилектешпиз.